Бизди көрүп жаткан бардык көрөрмандарга кутман күн каалайбыз. Бул жолу биз суктан ууну жараткан. Айрым учурда мындай катуу сындарга кабылып, бирок ошого карабастан алдыга жылып, тытынып иштеп, бир нече ишкерликтин түрү менен алектенип, чыгармачылыгындагы улантып бара жаткан эң башкысы буралган кыздарына татыктуу тарбия берип келе жаткан Анжелика Кайратова менен маектешебиз. Саламатсызбы Анжелика эже? Sizde biz kayrımdılık menen alektengen insan katarı da tanıyıbız. Köpçülük uçurda kayrımdılık üçün күрөшүп, көп жардамдарды берип келесиз. Анан ушул тема жөнүндө сүйлөшкүм келип турат. Акыркы эле окуяны алсак, ДЦП менен ооруган балдарга жардам берүү иретинде ошол балдардын энелеринин үнүн бийликке жеткире коем деп аябай катуу сынга кабылдыңыз да. Негизи эле ошол тема боюнча айтып бериңизчи, бүгүнкү күндө алмас эле кандай жылыштар кандай болуп атат, эмне болуп атат ошол жөнүндө. Саламатсыздарбы, биз жакшы жүрөбүз, буюрса алдыга койгон баардык пландарыбыз ишке ашып жатат. Алар тууралуу мен өзүмдүн баракчамда бөлүшүп турам. Катталуучуларым менен аябай жакын ушунчалык баарлашып, жөн гана бир тараптуу эле мен сүрөт чыгарып коюп эле же бир маанисиз постерду киргизгенден дагы көбүнчө коомчулукка тиешелүү бир темаларды айтып, анан сынга көп кабыл болуп каламын. Себеп дегенде баягы айтып аткан сөзүң кыска эле болсо көп маани терең болбой калат да. Анан мен узунураак текст жазып алганда ошонун бир эки сөзү эле хайп болуп кетип атат да, ай сайын хайп болуп турат. Мисалы үчүн жабык кийинген соң экен, бирок айымдар өзүңөрдүн оюңарды дагы айткыла, зордук зомбулук учурунда унчукпай калсыңар, күнөөлөнүп каласыңар деген сөз. Кийим ачык жүрсө ошол күнөөлүү деди деген маанини бирөө жарым түшүнүп алып туруп эле мисалы чыгарып коет экен да. Эми бул коом деген коом, бирок ар бир адам өзүнүн ой жүгүртүүсү болуш керек дегендей. Мүмкүнчүлүгү чектелген биздин балдардын баягы маселеси боюнча бул дагы аябай бир чоң резонанс жаратты. Себеп дегенде ал видеодо мен биздин суранычыбызды биздин ажообуз баягы угат деп ишенем деп мен сүйлөдүм. Бирок мендин жанымда фонддун жетекчилери мурунку президенттин атын атаган үчүн Анжелика ушундай Атамбаевдин үйүн суруп атат деп анан муну журналисттер ушундай теманы менин атыман жайылтып коюшту да. Бул эч кандай актангандык эмес, бул болгону гана көңүл бөлүп ошол суранычтын маанисин түшүнбөгөн адамдарда деп ойлоймун. Мен өзүмө карай сынды кабыл алган жокмун. Себеп дегенде мен дал ошол үйдү сураган эмесмин. Мен айткам, 6 жылдан бери ушундай борборго ылайыктуу бир мекеме жок болуп атат. Бир мекемени бөлүп берсеңиздер жакшы болмок деп. Жадай калса мынакей мурунку мисалы үчүн кээ бир соттордун үйлөрү бүгүн Манас айтып аткан бир чоң борборлорго айланып жатат, туурабы? Эми бул деген мен бир ачылыш жасаган жокмун да. Анан колдонулбай жаткан имараттарды элдин колдонуусуна берсе жакшы болмок деген оюм болчу. Көрсө бул маселе деген каралыптыр, ишке ашайын деп калыптыр. Анан Анжелика, сен өтө эле өзү чыгып жүрдүң, биз негизи муну ансыз деле ушул ДЦП балдарга берет болчу деп социалдык министрлик мага чалып калганда кап деп мынтип кичине бармагым тиштеп калдым да. Анткени эгерде менин балким бийлик тараптан тааныштарым болгондо же социалдык министрликтим эле Анжелика отчет бериптир дептир, бирок ошолорду мурун таанысам мен биринчи ошолорго кайрылмакмын. Биринчи апаларды ошол жака жибермекмин. Анан мынтип социалдык баракчама чыккандан кийин кеч болуп калды. Кеч болуп калды да. Анан бул жерде уже баягы мурунку бийлик, азыркы бийликтин ортосунда жөн гана мен курал катары колдонулуп айтылбаган сөздөр бири бирине мен аркылуу айтылып калды деп ойлойм. Бирок мен эч качан бир саясатка аралашып, саясат ким кандай иш кылып атат, ким канча урдаган, эмне кылган эч качан кийлигишкен эмесмин. Жадай калса буга чейинки баардык биздин бийликтеги өкүлдөрдүн өздөрүнө мындай сый урматым менен эле кандай болуп келсем ошондой эле. Баардык нерсе убакыт көрсөтөт, баарыбыз пендебиз, баарыбыз адамбыз дегендей. Туура, ушул жерден дагы бир нерсени айтып кетким келет да. Баягы сиз бир канча убакыт мурда 3 миллион катталуучусу бар инстаграм баракчаңызды сатып, анан
ошол каражатка дал ушундай муктаж болуп аткан балдарга бир борбор курайын деген ниетим бар, планым бар. Мага баягы кошулам, менин катарыма кошулам дегендерге дагы бир кайрылуу жасаган билеңиз. Негизи эле ал планыңыз кандай болуп атат? Ал хайп дагы эми көп учурга чейин айтылат. Себеп дегенде Анжелика ар бир катталуучусун 1 сомго баалаптыр дешти го. Көрсө бир катталуучу бүгүн 5 сомго көтөрүлүптүр. Айтайын дегеним, бул бизнес баракча деген бар. Баарыбыз билебиз. 100 000 катталуучусу бар, баракча сатылат. 200 000 катталуучусу бар, баракчалар атайын оюндар, гифттер менен көтөрүлүп анан ошондой даяр баракчаны даяр бизнестер сатып алат. Бул нормалдуу көрүнүш. Биз андан бир мындай таң калыштуу нерсе айтып карабашыбыз керек да. Мен борбор курайын дегенде бул акчага мен жер сатып алайын деген. Чындыгында мен ойлодум баягы чыныгы менен катталуучулар мени жоготуп албайт, бирок балким Кыргызстанга ушунчалык чоң популярдуу чоң бир бизнес 3 миллиондук катталуучусу бар аккаунт керек десе, акчасы бар болгон бай болсо эмне үчүн албашыбыз керек акчасын деп сатайын дедим. Жалпы элдин колдонуусу үчүн, Мен үчүн маанилүү болду бул баракчаны ким жетектейт, кандай багытта болот. 4 мамлекет талашты: Өзбекстан, Казакстан, Россия, анан Дубайдан дагы чыгышты. Баардыгы мотивациялык SMM курстар менен жана андай бизнес инфо боюнча сабак берген коуч тренерлер экен. Кыргызстандан дагы бир мырзаев айталашты. Мен алайын, колдонойюн, бирок элдин керегине. Мен туура ушул финансылык билим боюнча сабак бергим келет. Мен азыр эле акча которо алам деди да. Бирок мен бирөөнөн да акча алган жокмун. Себеп дегенде мен баракчаны бошотуп беришим керек эле. Кээ бирлер айтты, мен баракчаңды улантып кетем, сүрөтүң өчүрүп эле кой деди да. Бирок баракчам блокко түшүп калды. Себеп дегенде мен бир күндө 100 сүрөттү өчүрүп салгам. Мындай кадамдарды инстаграмда жасаган болбойт, билебиз э. Бул деген шылгындарга түшүп калыптыр деп анан инстаграм убактылуу бир айга жаап койгон. Андан кийин мен такыр эле баягы почтамды да унутуп коюп кире албай калдым да. Ошон менен мейли эми өзүм ушинтип ырыскымды тептим окшойт, баракчасы жок калдым окшойт деп анан жаңы баракча ачкам. Жаңы баракчанын активдүүлүгү 3 миллиондукундай эле болду. Жакшы катталуучулар топтолду. Азыр ошондо мурдагы баракчаңыз 3 миллион катталуучусу бар баракчаңызды дагы өзүңүз карап келе атасыз. Эчимге саткан жоксуз? Сатканга мүмкүн эмес болуп калды. Себеп дегенде мага инстаграмдын өзүнүн жетекчилигинен кат келди. Сиз чын эле 3 миллионду өзүңүз топтобонсузбу? Биз карасак эч кандай накрутка болбоптур. Чындыгында реалдуу аккаунт 2012-жылдан бери келаткан экен деп, историясы чоң аккаунт, ошондон бери сүрөт келатат. Анан кийин биз сизге галочка берели дедик, официалдуу ошондой бир тастыктоочу авторитетко белги деп. Мен белгини аябай кыялданып келген. Беребиз дегенде мен аябай сүйүндүм. А бирок белги берилгенден кийин аккаунттун аталышын өзгөртүүгө мүмкүн эмес деген бир ушундай эреже бар экен. Анан ойлондум да, макул деп кайра ала алдым аккаунтумду. Бирок баягы балдарга борбор куруу планыңыз жоголгон жок. Алдыда аткарылчу иштериңиздин бири болсо керек. Же токтоп калдыбы? Бүгүнкү күнгө чейин иштешип келе жатабыз. 6 жылда биз официалдуу түрдө чоң мааракелерди уюштуруп келсек, 15-16 жылдан бери мен концерттерди уюштуруп келе жатам. Мен ырдасам, мен жашайм деген мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен белгилүү ырчылар ырдап, концерт коюп, бирөө жарымдын операцияларын ушинтип келген акча уюштуруучулардын баардыгы мен тарапта болду. Бул көйгөй болгондочу. Азыр болсо биз балдарга карата ошол апаларга көңүл буруп атабыз. Профессионалдуу баягы массажист болсун, массаж окалоо окуусун окуп, бир бирин балдарына жардам берсин. Эмне үчүн биз башка жактан массажисттерди алып келип аларга айлык төлөйбүз дегендейчи. Баягы энелерди да жумуш менен камсыз кылалы деп атабыз. Бул реабилитация борбордун ичинде. Апалар айтат, мен пол жуусам дагы дейт, ушул балам жашынакай мекемеде жатып физио лечение алсынчы дегендер бар да. Ушул апаларга биз билим берип атабыз. Анткени өмүр бою колун байлаган бул ошол наристелери апалардыкычы. Анан жакшы дагы бир жаңылык, ошол өзгөчө биздин балдарга булар чайнай албайт,
жута албайт, өздөрү өз алдынча баягы даратканага бара албагандыктан жакшы продукцияларды алып келип, ошолордун тамактануусу боюнча иштеп жаткан учурубуз. Сөздү бул жалпы азыр коомдо болуп аткан бир көйгөйлүү маселелерге буралы. Акыркы күндөрү зордук зомбулук темасы мындай бат-бат чыгып атабы же негизи эле ошол факт аябай көп катталып атабы. Зордук зомбулук өспүрүмдөргө, жашы жете электерге карата күч алды. Сиздин баягы көрмөндөрүңүз көп, сизди ээрчиген, суктангандар да көп. Мынан арасында барген акция уюштур же митинг уюштур, биз чыгабыз, колдоп чыгабыз депчи. Деги эле сиз бул зордук зомбулукка болгон көз карашыңыз, аны кантип токтотсок болот же кантип алдын алсак болот, бир жеке пикириңизди айтып өтүңүзчү. Азыр карап көрсөк, бул баягы мурун кино тасмаларда эле көрө турган нерселер уже реалдуу жашоодо болуп баштады да. Мен мисалы мунчалык үчөөлөп, төртөөлөп кызды зордуктап, кол бутун байлап өлтүрөт дегенди кинодон эле бир самый жаман кинодон эле көрүткөн болуш керекпиз. Бирок ошол нерсе бизде болуп жатат да. Болчу бул нерсе аябай эле бир чоң көйгөй. Биз уже болгон колоколанада бит деп коет го, болгон добулбасты азыр чабышыбыз керек. Болушунча жетер жерине жетти деп ойлоймун. Акция уюштурулатпы, митинг болотпу, кандай биринчи талаптар болот, ошону өзүбүз билишибиз керек. Бул маселени чечүүнүн жолдорун көрүшүбүз керек. Анткени зордук зомбулук эмнеден келип чыгат? Мен Бактылуу Айымралиевич долбоорунда иштеп келгенде 500'ден ашуун аял менен иштешкем. Күйөөлөрү сабаган, 30 жашта тиши калбай калган деле, ден соолугу жабыркаган аялдар менен сүйлөшпөйм, иш алып бардым да менчи. Карап көрсөк, аялдын мунчукпагандыгы да, чыдагандыгы да, корккондугу. Коом эмне дейт, ата энем эмне дейт, үйүмө кайра кантип барам? Анан ошол салып аткан эркек, бул өтө алсыз эркек, бул аялын сабайт, балдарын сабайт, эшикке чыгып анан башкалардын дагы кыздарын кордойт. Башкаларга да кол салат. Демек бул чоң көйгөй ошол эркек кишиде болуп калат да, анын аң сезиминде, психологиясындачы. Мен өзүнчө ошол азыр долбоор иштеп чыктым. Колдоо көп тараптан болуп атат. Буюрса телевидение менен биргеликтеби ошол эле реалити долбоор кылып мигранттын баласы деген темада баягы дал ошол балдар менен жолугуп, өспүрүм балдар менен жолугуп, бир туугандардын үйүндө жашаса дагы аларга моралдык жактан колдоо көрсөтүп, алар менен сүйлөшүп, алар өздөрүн өздөрү басынтпаш керек деп ойлойм да коомдо. Тескерисинче ата энеси ошол баласынын келечеги үчүн иштеп жүрөт. Баласын бир жакшы окуу жайга берейин деп ошого бала кичине чыдап коюш керек да дагы. Эми маселе бул жакта аябай көп, өзгөчө биздин Кыргызстанда. Мунун баардыгы эле баягы эле көрүп калат. Аракет кылышыбыз керек, иштешибиз керек деп ата энелер мындай нерсе болуп кетерин билбестен кетет. Бирок жаман адамдар бар экен, колдонуп кетип атышат да. Биз ошол долбоордо кылмыш жасаган ошол адамдын дагы эмнегедир ошол мен өзүнүн чын жүрөгүнөн бир айткан эмесин уккум келет да. Эмне себептен жазады, билбей калат деп ойлодубу ошону, же билет деп туруп анан атайлап жазадыбы? Анткени баардык кылмышкерлер бүгүнкү күндө кармалат. Кандай деген технологиялар бар? Кан мынакей ошол үч бала деле билбей калат деп балким ойлогондур да, бирок биз коомго айтышыбыз керек да, кылган эмне нерсеңердин баардыгы бүгүнкү күндө билинет. Анткени ушундай күчтүү технология менен баардык кылмыштын жүзү ачылып атпайбы? Ошону билип туруп адам эгерде жазаса, баардыгы мисалы үчүн тастыкталса, мен аябай жиним келип дагы айттым муну деген, тамак бербей турган темир торго отургузуш керек депчи, элге көрсөтүп коюш керек, керек болсо бул мындай адамдарды депчи. Азыр ушул зордук зомбулук жасагандарга, зордукчуларга карата баягы коомдо эки ача пикир жарылып атат да. Таш бараңга алып баягы өлүм жазасын киргизүү керек дейт. Кээ бир айрымдар айтып атат, буларды кастрация алыш керек, баягы бычып салыш керек депчи. Сиздин оюңузча кайсынысы туура? Эң биринчи ирет баягы күнөөсү далилдениш керек. Эми азыркы соттор, айыптоолор бирөөнүн күнөөсүн бирөө мен тартып кетем, макул дебей эле
деп койса ошону акча берип деле бирөө соттолуп кетип атпайбы азыр күнөөсү жок адам деле же болбосо тескерисинче күнөөсү жок адамды деле айыптап коюш подставлять этип коюш дагы болуп атат да бул нерсе сөзсүз түрдө биринчи ирет тастыкталыш керек тастыкталгандан кийин бул зөөкүргө мен оюмча химиялык кастрация керек деп ойлоймун да анан сөзсүз түрдө муну өзүнчө билбейм психологиялык жактан бир мекемелерди кармаш керекпи мен ушундай билбейм ачуусу менен сүйлөгөн комментарийлерди ошол эле жабыркаган үй бүлөнүн ата энелерин баягы комментарийлерин айткан сөздөрүн уктум бул нерсени эми ар бир эле ата эне ошол өлүмгө өлүм деп эле айтат болуш керек да анткени кызды зордуктап анан еще өлтүрүп салуу бул эң эле бир айбанчылыктын жеткен чеги ооба жасаган бир жаман нерселердин эң чокусу да дагы бир ушул окурмандардын арасынан айрымдар айтып калды да биз күнөөнү эркектерге оодара беребиз бирок үй бүлө үй бүлөдө деген бизде мындай дейт да кыздарга көбүрөөк артыкчылык берилет кызым окусун кызым минтсин кызым антсин а бала эркек бала деген эркек бала арабасын сүйрөп кете алат физикалык жактан күчтүү булар билим албай калса эч нерсе болбойт дегендей мамиле кылабыз ошол нерсе дагы ушундай зөөкүр балдардын зөөкүр болуп мыкач болуп чоңоюшуна мындай кандайдыр бир жол ачат дегендей пикирлерди айтышты да сиз буга кандай карайсыз мен аял менен эркектин ортосундагы мамиленин баягы психологиясына окуп кызыккан үчүн бир нерсе айткым келет да менин атам дейт эң үлгүлүү инсан деп бир айым айтат да себеби ал деген дейт үй бүлөсүнө карайт дейт эч урушпайт дейт ушунчалык билимдүү ушунчалык апама дагы сонун мамиле жасайт дейт да атам дейт да мен ошол атамдай болгон мырзаны издейм деген айымдар бар го ооба а бирок атамды ошондой инсан кылган апам эмес дейт чоң апам дейт да демек сиз айткан сөздүн канча бир пайызы туура деп ойлойм анткени тарбия энеден түшүнүк берүү энеден анан ошо аялга жакшы мамиле жасаш керек аялды багыш керек аялыңды урушуң керек аялыңды урбашың керек деген дагы бул эненин тарбиясы сөзсүз түрдө деп ойлойм ошондуктан энелер дагы мээримдүү болсо энелер дагы ушундай менин атам эң мыкты деп айткандай уулдарды тарбияласа деп дагы ойлойм да ошондо айтканда аял киши өзүнүн күйөөсүн эркегин э балким тарбиялап такыр өзгөртө албашы мүмкүн бирок ал өзүнүн уулун мыкты кылып мыкты инсан кылып чыгара алат да и вот заслуга матери в этом деп айтат да эненин сыйлыгы ошондо депчи кандай баланы тарбиялап чыгарып өстүрөт дегендей кыздарыңыз жөнүндө сурай кетейин эмнеден улам чет өлкөдөн кыздарыңызга үй алып атасыз кыргызстанда жашоо кооптуу деген чочулоодон уламбы ошол жөнүндө айтып бериңизчи алинка быйыл биринчи класска барды азыр мынакей 7 жашка чыгат бирок даяр болдук нулевой классты биз мыкты баа менен бүтүрүп өзү экзамен аркылуу англис тилинде экзамен берип ошол англис классына кирди айтышым мүмкүн эмнеге сен кыргыз класска берген жоксуң эмнеге орус класска берген жоксуң депчи бизде үйдө эжекелери кыргыз тилин дагы жакшынакка үйрөтө алышат орус тилин дагы өзү өздөштүрүп алган бирок бизге ошол кийинки университетте дагы англис тилинде улантып кетишин мен каалагандыктан ошол англис классына бердик бул эч кандай чет мамлекетке кетип калуу ойдо эмес чет мамлекетке барып жашап калуу ойдо эмес келечек билимдүү жаштарда келечекти карашыбыз керек кыздарым чет мамлекеттен билим алса дагы алар кыргызстанга келип иштешет алар кыргызстандын жарандарына сиз ошондой тарбиялайсыз аларды биз ошондой эле сөз менен ойгонобуз турабыз жашайбыз болушунча жакшы медицинаны алып келгенге аракет кылабыз бир кызым балким медик болсо бирөөсү балким мыкты юрист болсо чет өлкөдөн окуп билим алып келсе дагы кылган эмгеги эли үчүн кыргызстанда болот эмне үчүн чет мамлекеттен үйлөрдү кыздарым алып койдум деп мен айтып атам дейм анткени бизде туристтер аз болгондуктан квартираларды батирлерди ай сайын баягы жакшы бир баада ижарага бергенге арзаныраак болуп калат да анан биз чет мамлекеттеги турак жайлар менен иштешкендиктен аякта ай сайын ошондой эле суммадагы акча канча киреше алып келерин билебиз
Кыздарым чоңойгонго чейин ал жактагы үйлөр өзүнүн кирешесин акырындан кыздарынын окуу жайын төлөгөнгө акчасы топтоло берсин деген ойдо. Каалаган учурда ал жактагы үйдү биз сатып Кыргызстандан ала алсак болот. Ошондуктан биринчи ирет биз баягы эле айланып келип финансы жагын ойлошубуз керек. Бүгүнкү күндө мисалы Кыргызстанда бир бөлмөлүү батирди биз ашып кетсе бир 15,000-ге, 20,000-ге ижарага бере алсак, биз чет мамлекетте 60,000, 70,000 сомго ижарага берип атабыз да. Ошондуктан бирден бир себеп дагы бул ошо ижарадан келип түшкөн акчалар же алып сатып алардын айырмасынан келип түшкөн акчалар өздөрү эле бир батирден бир батир жасап коюп атат. Мен мага бирөөнүн алып берип аткан жери жок же акчам ашып ташып кетип аткан жери жок. Болгону эле бири бирине мындай шуру катары байлап койгон да. Бирин акчасы бири жаап кете берет акырында. Эфирибизди жыйынтыктайлы, сизге эфирдин соңунда эркин микрофон. Баарыңыздарга да салам жолдойбуз. YouTube каналдан байкагандай эле бул абдан позитивдүү, жакшы канал экен. Буюрса дагы көп деген жакшы, пайдалуу интервьюлар болсо, буюрса. Анан бүгүнкү биздин интервьюда айтылып кеткен көйгөйлөр тууралуу кененирээк дагы бир эфирлерди жасасак, ошол эле зордук зомбулукка каршы бүгүнкү күндө биз ошол айымдарды, мырзаларды топтогонго сонун оюндарды уюштуруп атабыз. Анан баралы деген сапарга чыгалы деген оюбуз бар. Балким ошол жактагы репортаждар кошулуп калаттыр. Биз баарыбыздын эле жарандык баягы милдетибиз бул элге пайдалуу болуш. Баарыбыздын өмүрүбүз кыска, бирок ошол кыска өмүрдө көңүлдөрдү оорутпай, болушунча бири бирибизге пайдалуу бололу дейт элек. Аман болуңуздар.